Эң жакшы күн кайсы дегенде, бүгүнкү күн деген. Ушул күндү, кечээги күндүн кайгысы менен бүгүнкү күндү бузбагын дейт. Бүгүн, машалла, таң аттырдык. Алла Таала ушу бүгүнкү күн тагдырымда бар экен деп сүйүнүп, кубанып, шүгүр кылып, ушул күндү эң бир жакшы өткөрөйүн, эң бир бактылуу өткөрөйүн деп аракет кылыш. Эң жакшы күн кайсы дегенде, бүгүнкү күн деген. Ушул күндү, кечээги күндүн кайгысы менен бүгүнкү күндү бузбагын дейт. Бүгүн, машалла, таң аттырдык. Алла Таала ушу бүгүнкү күн тагдырымда бар экен деп сүйүнүп, кубанып, шүгүр кылып, ушул күндү эң бир жакшы өткөрөйүн, эң бир бактылуу өткөрөйүн деп аракет кылыш. Эң жакшы күн кайсы дегенде, бүгүнкү күн деген. Ушул күндү, кечээги күндүн кайгысы менен бүгүнкү күндү бузбагын дейт. Бүгүн, машалла, таң аттырдык. Алла Таала ушу бүгүнкү күн тагдырымда бар экен деп сүйүнүп, кубанып, шүгүр кылып, ушул күндү эң бир жакшы өткөрөйүн, эң бир бактылуу өткөрөйүн деп аракет кылыш.